Ошол эле учурда биз Бишкек шаарына келип, бийлик башында турган адамдарга арыз менен кайрылдык. Биздин укуктарыбызды коргоп, мыйзам бузуучуларды жоопко тартып, сөөктү жерге бергенге жардам көргөзгүлө деп. Атап айтсак, ошол кездеги генеральный прокурор Сатыбалдиевке арыз жолдодук. Ошол кездеги ички иштер министри болуп турган Коңгантиевке, укук коргоочу омбудсмен Турсунбек Акунга арыз жолдоп киргиздик. Ал эле эмес президентке арыз жолдодук. Биздин укугубузду коргоп бериңиз деп. Ошол арыз менен арыздардын баарысына эле бирдей арыз, бирок президентке мындай деген арыз жөнөттүк. Кыргыз Республикасынын президенти Курманбек Салиевич Бакиевке арыз. Урматтуу президент, биздин сизге арыз менен кайрылуубуздун себеби 18 май 2008 жылы Нарын Евангелисттик христиан баптисттер жыйынынын мүчөсү, Куланак айылынын тургуну Исаков Алымбектин 14 жашар баласы жүрөк оорудан каза болгон. Сөөктү жерге коюу иштеринин тегерегинде Нарын облусунун губернатору Өмүрбек Субаналиев жана администрация жетекчилери тарабынан Конституцияда каралган адам укуктары одоно түрдө тебеленген. Ушул ишке байланыштуу арызга кошо тиркелген 10 барак материалдар менен таанышып чыгып, Нарын облусунун администрация башчыларына жана Куланак айылынын аттары аталган мыйзам бузуучуларына карата мыйзамга ылайык катуу чараларды көрүп, биздин жарандык укугубузду коргоп берүүңүздү өтүнөбүз. Андан аркы экинчи бетинде подробно окуя кандай болгондугун жана Куланак айылынын мыйзам бузуучуларынын аттары келтирилген. Бул экинчи бети, муну паузага коюп туруп өзүңөр окуп чыксаңар болот. Бул андан кийинки бет, муну дагы паузага коюп окуп чыксаңар. Көп болгондуктан мунун баарысын окуунун кажети жок, силер өзүңөр окуп алсаңар. Бул үчүнчү бети. Анан бул төртүнчү бети. Ушуларды паузага коюп окуп чыксаңар болот. Ошол эле учурда дээрлик баардык массалык маалымат каражаттарына кайрылдык. Ошол кезде газета Вечерний Бишкек, мына Вечерний Бишкек газетасына чыккан биринчи эле бетинде неприкаянный деп. Бул жерде бийлик өкүлдөрү жалган маалымат берген. Алар мусулмандардын мүрзөсүнө коебуз дегенден жергиликтүү эл каршы чыгып, анан сөөктү кармап жатып алгандан трупный яд чыгат деп бийлик өкүлдөрү айласыздан анан сөөктү алып кетүүгө мажбур болду деген жалган маалыматты жазган. Бирок ушул эле гезиттин ушул эле санында экинчи бөлүгүндө биздин айтып бергенибиз чыккан. Мына неприкаянный дегендин ошол уландысы. Бул жерде мындай деп жазылат. Но у представителей церкви ЕХБ, евангельских христиан-баптистов, другая версия события. По их словам, толпу, которая была против церемонии похорон, собрал местный имам Кенжебек Иманов. Свои действия агрессивно настроенные люди мотивировали тем, что если они позволят захоронить тело, то это даст повод сельчанам принимать другую веру. Как утверждают евангелисты, мальчика и не предполагалось хоронить на мусульманском кладбище. На территории села Куланак местные власти выделили землю специально для христианского погоста. Но правоверные не обращали внимания на документы. По утверждению представителей ЕХБ, после того, как эта история появилась в столичных СМИ, то есть 21 мая, в Куланак приехали представители администрации Нарынского района. Чиновники якобы поставили условие отцу ребенка отречься от христианской веры, отдать тело дедушке, который является мусульманином, а похороны провести на территории Куланака. Не на территории Куланака, а на перевале Аккия.
на окраине Нарына, где и располагается христианское кладбище. При этом отец мальчика не должен участвовать в церемонии погребения. Алымбек Исаков ответил, что не может принять эти условия, потому что они незаконные. Когда уговоры не увенчались успехом, добавляют евангелисты, власти попытались разогнать верующих христиан, которые находились в доме Исакова. В это время собралась толпа сельчан, некоторые угрожали поджечь дом. Один из них ударил Алымбека Исакова. Милиционеры, по словам верующих, не реагировали на происходящее. Вечером того же дня из Нарына прибыла группа милиционеров и солдат в бронежилетах, вооруженных дубинками. Ночью силовики вытеснили членов ЕХБ и отца умершего и взяли дом в оцепление. Тем временем несколько сотрудников правоохранных ворвались во двор, взломали дверь комнаты, где лежало тело, поспешно вынесли его, погрузили в багаж Нивы и уехали в неизвестном направлении. На другой день, 22 мая, Алымбек Исаков вместе с друзьями выехал на перевал Аккия, где и обнаружил тело сына, закопанное в яме глубиной в 70 сантиметров. Убитый горем отец похоронил сына по кыргызским обычаям, а муф в белом саване положил его в могилу, сделанную согласно принятым канонам. После этого случая руководители церкви ЕХБ обратились к главе государства как к гаранту Конституции с просьбой принять строгие меры против нарушителей закона. Похоже, эта история еще аукнется Кыргызстану. Подробности скандала, не исключено, станут известны евангельским церквам Европы и других стран. Подобные структуры обладают авторитетом, поэтому власти развитых государств могут 100 раз подумать, прежде чем инвестировать в республику, где нарушаются основные права человека. Өзүңөр бул жерде көргөндөй, вечерка гезитине мен айтып берген окуянын баардыгы тең толугу менен чагылдырылган. Ал турмак бийлик өкүлдөрү сөөктү уурдап кетип, күч менен Аккия ашуусунун этегине алып барып 70 сантиметр же чуңкур касып көмүп кеткен жерден эртеси күнү 22 майда өлгөн баланын атасы ишенген бир туугандар менен барып сөөктү кайра жерден касып алып чыгып, кайрадан жайгасып, ош жерден көмүп аткан жерин мына сүрөт, ош жерден сүрөткө тартып, муну да кошо бергенбиз вечерка гезитине. Бул атасы, мына 14 жашар бала. Бул 14 жашар баланын агасы. Ушул адамгерчиликпи? Ушул Кудайдан корккон, Кудайга ишенген адамдар ушуну кылабы? Бул айвандардын кылган иши да. Мына бул вечеркада болгон. Андан кийин бул де-факто гезитине бергенбиз. Дээрлик бардык массалык маалымат каражаттарына. 14 жашар баланын сөөгүн жерге бербей кыйнашты. Мына ошол 14 жашар каза болгон бала Аман деген. Бул атасы, бул апасы. Мындан кийинки гезит. Алиби гезити. 14 жашар Амандын сөөгүн кайда жашырабыз деген тема менен чыккан. Мына жерде. Муну дагы окуп көрсөңөр болот. Бул жерде менин президентке жазган арызымдан үзүндүнү бижелге келтирген да. Бул жерде жанагы Куланак айылынын имансыз дүрбөлөңгө салган адамдардын аттары келтирилген бул жерде. Мына Иманов Кенжебек имамы, Сатаров Бейшен, Жээналиев Сукуй, Үсөнов Каныбек, Сокеев Айдарбек, Кыдыралиев Калмырза, Ашимов Руслан, Орозакынов Нурбек, Курманалиев Алтымыш, Асанбаев Алмаз, Үсөнов Айбек дегендер. Муну дагы өзүңөр паузага коюп туруп окуп көрсөңөр, президентке Ички иштер министрлигинин башкармасы
Коңгантиевке, генеральный прокурор Сатыбалдиевке, укук коргоочу Турсунбек Акунга жазган каттымдын үзүндүлөрү бжеңге келтирилген. Ошол гезиттерде. Гезит эле эмес, Азаттык радиосуна чыгып, мен өзүм ош жерден интервью бергем. Ал интервьюну Төрөкулдоров деген журналист алган. Кыргызстанда бул жөнүндө бардык дээрлик массалык маалыматтар каражаттар аркылуу бардыгын айтканбыз. Президентке, бийлик башында тургандагыларга айттык. Бирок эч кандай жооп болбогондо, мен дин иштер боюнча мамлекеттик комиссиянын ошол кездеги жетекчиси Каныбек Осмоналиевке барып, жанагы фатва чыгарган башка динге өткөндөр өлүп калса койдурба деген молдолоруңду чакыр, ошолор менен отуруп бетме бет сүйлөшөлүк деген сунушум менен кайрылып, агылдагы создуктуруп чакырбагандан мен кайта барып атып, настоятельно анан жолугушууну уюштурганбыз. Ал жолугушууга муфтият тарабынан белгилүү аалым Абдышүкүр Нарматов 2 молдосу менен келген. ЕХБ жыйынынын жетекчиси дагы бир экөө менен келген. Православ чиркөөсүнөн дагы бирөө келген. Мен өлгөн баланын атасы Исаков Алымбек жана ошо кездеги нарын жыйынынын жетекчисин, пасторун алып, анан Каныбек Осмоналиев дагы өзүнүн 2 жардамчысы менен ошол жолугушууну өткөргөнбүз. Ошол жолугушууда мен муфтияттын өкүлдөрү Абдышүкүр Нарматовго ачык суроо бергем. Болгон окуяны, жагдайды айтып берип, эми мындан ары дагы ушундай имансыз иштериңерди улантасыңарбы же токтотосуңарбы дегениме, ошол жердеги отурган күбөлөрдүн көзүнчө Абдышүкүр Нарматов жооп берген. Мусулмандардын арасында силерди койдурбайбыз деп. Ага мен мусулмандардын арасы деп жаткан жокмун. Биздин өзүбүзчө бөлдүрүп алган жерибиз бар. Ошол жерге койдурасыңарбы же имансыз ишиңерди улантасыңарбы деген суроомо кайталап берген. Ал дагы эле силерди койдурбайбыз, жаткырбайбыз деп жооп берген. Ошол жолугушуунун аягында Каныбек Осмоналиевке мен күбөлөрдүн көзүнчө президентке арыз жолдогом. Анткени буга чейинки жазган президентке жазган арыздарыбыз, ага чейин башка бийлик өкүлдөрүнө жазган арыздарыбыз дагы эч бир жоопсуз калган да. Анан ошондо булардын шылтоосун түгөтүп, могул арызды бергем. Бардык күбөлөрдүн көзүнчө, мына бул жерде жазылып турат. Директору Госдепартамента по делам религии господину Осмоналиеву Каныбеку с просьбой передать президенту Кыргызской Республики Курманбеку Салиевичу Бакиеву письмо. Уважаемый президент Кыргызской Республики, 21 мая нынешнего года в селе Куланак Нарынской области представителями областной и районной администрации с участием прокурора, начальника милиции и представителя местной мечети было совершено уголовное преступление, а именно незаконное похищение тела умершего подростка вопреки воле родителей. Связано это было с тем, что родители умершего являлись верующими, исповедующими христианскую веру. Действия представителей власти и местной мечети сопровождались грубейшими нарушениями прав человека, жестоко попирающими конституционные права граждан. Одним из причин подобных правонарушений является фатва, указ, изданный Духовным управлением мусульман Кыргызской Республики от 23 января 2002 года о недопустимости захоронения умерших, перешедших в другие религии на общем кладбище. Копии фатвы приложены. Хотя нам до сих пор непонятно вмешательство Духовного управления мусульман к вопросам гражданского характера, которые входят в компетенции государства. Во всех конфликтных случаях, связанных с похоронами,
представители местных мечетей мотивировали свои действия на основе данной фатвы. Следуя примеру муфтия, без стеснения и страха, даже в письменном виде выражают свои угрозы представители местных мечетей, копии угроз приложены, потому что абсолютно уверены, что их действия останутся безнаказанными. Подобные угрозы и противоправные действия со стороны представителей мечети продолжаются на протяжении долгих лет. И все наши официальные обращения к местным властям о принятии соответствующих мер в отношении правонарушителей остаются безответными. А в 2003 году некоторыми зарубежными организациями было направлено официальное письмо тогдашнему президенту Аскару Акаеву, подробно описывающее все случаи, связанные с похоронами в Нарынской области, и безответственное отношение местных властей к проблемам похорон. Копии письма приложены. Если до сих пор местные власти в подобных случаях проявляли безответственность, то в последнем случае они приняли активное участие в похищении тела умершего подростка. Более того, представители власти сами принуждали Исакова Алымбека, отца умершего, принять ислам, терроризируя, что в этом случае тело его сына будет похоронено. Об этом мы обращались к вам, уважаемый Курманбек Салиевич, с официальным заявлением 28 мая и повторно 10 июня 2008 года о принятии строгих мер в соответствии с законом в отношении правонарушителей. Копии заявления приложены. Одновременно мы подавали заявление к генеральному прокурору господину Сатыбалдиеву, министру внутренних дел господину Конгантиеву, директору Госдепартамента по делам религии господину Османалиеву Ханбеку, омбудсмену Кыргызской республики господину Турсунбеку Акуну. Однако по сей день наши обращения остаются безответными. Безнаказанность правонарушителей ведут к дальнейшей эскалации, и их действия обретают все более гнусный и бесчеловечный характер. Мы считаем, что если ислам – это религия добра и любви к ближнему, как они обычно проповедуют, то она сама в первую очередь должна строго осудить тех правонарушителей, которые своими гнусными действиями позорят ее. Но если ислам не осуждает подобные действия, а напротив поощряет, то она должна снять с себя покрывало и показать простому народу своего истинное лицо. Также и правительство Кыргызской республики должна избрать себе твердую позицию. Если наша республика провозгласила себя суверенной, унитарной, демократической республикой, построенной на началах правового светского государства, то она должна защищать права ущемленных граждан согласно принятой Конституции и принять в соответствии с законом самые строгие меры в отношении тех, кто грубо и бесчеловечно попирает права граждан. Если же правительство Кыргызской республики не защищает права своих граждан, а напротив способствует ущемлению прав и свобод ее граждан, то в официальном виде должна быть вычеркнута 15 и 16 статьи Конституции Кыргызской республики о правах и свободах человека, не вводя в заблуждение ни народ Кыргызстана, ни мировое сообщество. Лично вас, уважаемый президент Кыргызской республики, просим внимательно ознакомиться с приложенными к данному письму документами и вынести свое справедливое решение. А также убедительно просим вас ответить нам в письменном виде на наше заявление, которое мы подавали 28 мая и 10 июня 2008 года. Копии данного письма будут отправлены в международные организации по защите прав человека. С уважением от имени Церкви евангельских христиан-баптистов города Нарына. Чуйтиев Рахатбек. Ушундай катты жолдодук. Булардын шылтоосун түгөтүп, алган жокмун, көргөн жокмун,
Билген жокпун дебеш үчүн күбөлөрдүн көзүнчө Каныбек Осмоналиевке ошол кездеги дин иштери боюнча комиссиянын директору президентке жолдогон катты колуна тапшырып, анан колунан кол койдуруп алгам. Мына бул жерде жазылып турат. Өзү кол коюп берген. Получил деп. 2 июль 2008 жыл. Бул колу. Эми жооп беришиңер керек. Мына президент мен уккан жокмун деп айта албайт, билген жокмун деп. Анткени мына күбөлөрдүн көзүнчө муфтияттын өкүлдөрү, православ чиркөөсүнүн, ЕХБ жыйындарынын өкүлдөрүнүн көзүнчө Каныбек Осмоналиевке ушул катты берип, президентке берип коюңуз деп. Анан колунан өзүнө кол койдуруп алгам. Азыркыга чейин турат бул жерде. Бул окуялардан кийин эми расмий бийлик өкүлдөрү кандай бизге жооп кайтаргандыгы жөнүндө эмки видеодо айтып берейин.